аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мерим Асаналы. Серепчилер соңку кезде Ислам мамлекети террордук уюмунун Сириядагы мизи кайта баштаганын белгилешүүдө. Согуш жандарга карата ар тараптан абадан соккулар уланууда. АКШ баштаган коалиция, Британия жана Орусия чабуулдары согуш жандардын күчүн алсыратып жатат. Эксперттер эгер Ислам мамлекети Сирияда жеңилөргө дуушар болсо, Иракка ооп, андан ары Ооганстанга жылып, анан бат эле Борбор Азияга жылып келип калыш мүмкүндүгүн жокко чыгарышпайт. Ал эми Борбор Азия аймагындагы өлкөлөр арасында аскердик потенциалы чабал жана экономикасы көтөрүм өлкө бул Кыргызстан. Анын үстүндө Кыргызстанда өз кезин күткөн уйкудагы көмүскө согуш жандар жетиштүү. Ошондо Кыргызстан үчүн ички терроризм коркунучу күчпү же сырткыбы? Чогуу талдап көрсөк, Кыргызстандан согуш болуп жаткан Сирия жана Ирак өлкөлөрүнө соңку жылдары чыгып кеткен жалпы жарандардын саны 508'ге чыкты. Бул тууралуу Бишкекте 15 январда өткөн маалымат жыйынында Ички иштер министрлигинин 10-чу башкы башкармалыгынын жетекчиси Сталбек Рахманов билдирди. Айтымында жалпы кеткендердин көпчүлүгү тактап айтсак 387 эркек, 121 кыз келиндер. Ал тургай арасында жашы жете элек, 88 өспүрүм, жеткинчек жана кичи балдар бар. Куру убада азыгырык сөзгө кирип алданып согуштук аракеттер болуп жаткан аймакка барып, бирок иш ойдогудай чыкпай кайра кайтып келген жарандар да жок эмес. Мындай адамдардын саны 40 чамалайт. Белгилеп кетүүчү жагдай кайра кайтып бул жарандар мамлекеттик коопсуздукка шек келтире турган потенциалдуу адамдар категориясына кирет жана алар дайым атайын кызмат тартип орган өкүлдөрүнүн көз жаздымында болот. По всем фактам возвращения людей. Согуштук аракеттер болуп жаткан аймактардан кайтып келген барды фактылар боюнча тыкыр иликтөөлөр жүргүзүлөт. Анын жыйынтыгын ал адамдардын айрымдары мыйзамдарга ылайык кылмыш жоопкерчилигине тартылып жазасын алышат. Айрымдары менен жөн гана тийиштүү чаралар жүргүзүлөт. Көп адамдар ал жакка алданып барып алышат да анан өздөрү барып көзү менен көргөндө өз эрки менен андай кылмыштарга баруудан баш тартып келишет. Бирок кандай болгон күндө да кайткандардын ар бири боюнча тыкыр иликтөөлөр жүргүзүлөт. Деди Ички иштер министрлигинин 10-чу башкы башкармалыгынын жетекчиси Сталбек Рахманов. Ошондой эле Рахманов терроризмди алдын алуу боюнча Ички иштер министрлиги тарабынан жүргүзүлүп жаткан иш-чараларда токтолду. 10-чу башкы башкармалыгынын жетекчисине ылайык, былтыр өлкөдө экстремисттик мүнөздөгү 1302 кылмышты каттаган. Ал кылмыштар тыюу салынган экстремисттик топторго үндө, жарандарды согуш болуп жаткан аймактарга жөнөтүү жана ашынган динчил мазмундагы материалдарды таратуу кылмыштарга байланыштуу болдум. Былтыр ошондой эле Кыргызстандан шектүү эсептелген 285 чет элдик жаран депортацияланган жана да 216 чет элдик жарандардын кыргызстандык чек араларды мыйзамсыз кесип өтүү аракетине бөгөт коюлган. Учурда Ички иштер министрлигинин каттоосунда 2000ге чукул адам экстремисттик уюмдарга мүчө катары көзөмөлдө турат. Ошондой эле министрлик алдында түзүлгөн теологиялык колдоо бөлүмү ишин улантып, терроризм жана экстремизмге байланыштуу коркунучтарды изилдеп, кайсы багытта иш алып баруу керектигин көрсөтүп турат. Жалпылап айтканда, ИИМдин белгилөөсүндө ички коркунучтарга карата чаралар жетиштүү жана улантылып жатат. Ал арада Кыргызстандын коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети терроризм коркунучу ириде сырттан кооптурак болуп турат деген пикирде. Кыргызстанды айрым мамлекеттер менен киргизилген визасыз каттам режиминде пайдаланып, өлкөгө террористтер кирип келиши мүмкүн. Бул тууралуу тынчсыздануу 27 декабрда былтыр улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Абдил Сегизбаев билдирген эле. Айтымында жана Ислам мамлекети торуна барган сайын Батыш Европа өлкөлөрүнүн жарандары да чалынууда жана адамдарда Кыргызстан аймагына эркин кирип чыгуу мүмкүнчүлүгү бар. УКМКнын төрагасы белгилегендей, 2015 жылдын 10-чу айында эле өлкөгө кирген 4 миллион 101 адамдын ичинен 129 миңи гана каттоодо турган.
Жыл жаңырары менен Түркияда туристтер көп келген Стамбулдагы Султан Ахмет мечиттеги, андан кийин Индонезиянын борбору Жакардада удаама-уда жардыруулар болуп, бул үчүн Ислам мамлекети уюму жоопкерчилик алышты. 2015 жылдын экинчи сонунан тарта Ислам мамлекети өзгөчө активдүүлүк менен иш алып барып, дүйнөнү дүрбөлөңгө салды. Египеттеги орус учагынын жардырылышы, Париждеги кандуу окуялар Кыргыз парламентинде да кооптонуу пайда болуп, чындап эле Кыргызстанда визасыз каттам эрежесин кайра карап чыгуу демилгеси чыга баштады. Алалы Кыргызстан фракциясынын депутаты Алмазбек Батырбеков бул тууралуу мыйзамды жокко чыгаруу эмес, кайра карап чыгуу сурануч менен өкмөт башчы Темир Сариевке кат жолдогон. Айтымында учурда парламентарий бул маселе үстүндө маалымат чогултууда жана муктаждык болсо визасыз каттамды жокко чыгаруу тууралуу мыйзам долбоорду парламент кароосунда алып чыкмакчы. Ошонткен менен коопсуздук жаатында кезинде вице-премьер-министр чек ара кызматынын жогорку кеңеште коопсуздук комитетин жетектеп келген Токон Мамытов эксперт катары буларга токтоду. Ал терроризмге байланыштуу сырткы жана ичке коркунуч деп бөлүү туура эместигин, бул тыгыз байланыштагы бүтүн нерсе экенин белгиледи. Биз баягы бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Азыр республиканын биздин Кыргызстандын ичиндеги айрым баягы орусча айтканда спящие ячейкалары бар ошол террористтик уюмдардынчы. Алар баягы дин менен, исламды менен жамынып алгандарда баягы койдун терисин жамынган карышкырлардай болуп. Мына алар болсо сырттан мындайча айтканда каржылар алат. Сырттан баягы идеология мындай подпиткалары идеологиялык жагынан ошол жактан келет. Ошондой эле тиешелүү тапшырмалар да ошол сырт жактан келет да. Ошон үчүн баягы ички маселелер менен сырткы ушулар баягы мындай чырмалышып байланышып кетет. Ошон үчүн ушул экөөнү тең ажыратпай бир карап турушубуз керек да. Деди Серепчи. Маалымат ирет белгилей кетсе, Кыргызстанда учурда 19 уюм террористтик жана экстремисттик уюмдар катары дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия каттоосунда турат. Комиссия ар кандай сот инстанцияларында Кыргызстанда иш жүргүзүүгө тыюу салынган уюмдар тизмесин 2015 жылдын сонунда жаңылаган. Тизменин башы Аль-Каида, Талибан кыймылы Бишкектин 1 май райондук соту тарабынан 2006 жылдын 15 сентябрында тыюу салынган. Чыгыш Туркестан Ислам кыймылы Жогорку сот тарабынан 2003 жылы 20 августта тыюу салынган. Курт элдик конгресси Конгрегель 1 май райондук соту тарабынан 2008 жылы 11 июнда тыюу салынган. Чыгыш Туркестан бошотуу уюму жогорку сот чечими менен 2003 жылы 20 августта тыюу салынган. Жана да Ислам мамлекети террордук уюму Бишкек шаардык Октябрь райондук соту 2015 жылы 10 февралда тыюу салынган. Эске салсак, Кыргызстанда терроризм коркунучуна жооп ирет масштабтуу коопсуздук чаралары былтыр Париждеги террордук актылардан кийин орун алды. 17 ноябрда транспорт министрлиги, вокзал байланыш түйүндөрү жана башка оңдогон стратегиялык объектилер коргоого алынганын билдирди. Мындан тышкары өлкөдө коомдук тартипке көзөмөл күчөп, паспорттук текшерүүлөр кирди. Эксперт Токон Мамытовтун пикиринде терроризм коркунучуна карата кыргыз өкмөтүнүн бул өңдүү даярдык чаралары бир аз үстүрт болууда. Себеби террор коркунучуна комплекстүү жана негиздүү кадамдар керек. Кыргызстан ушул коңшу мамлекеттерден биз үлгү алышыбыз керек. Ошол эле Казакстан, Өзбекстан, Россиядан да мисалы жанагы кийинки жардыруулардан кийин өзгөчө жана Париждеги жардыруулардан мамлекеттик өкмөттүк комиссия иштеп туруп жыйынтык чыгарганда ошондо Европа мамлекеттеринин ошол эле Германиянын өкмөттүк комиссиясы, Бельгиянын, Франциянын өкмөттүк комиссиялары чыгарган, ошол эле Турция мамлекетинин комиссиясынын жыйынтыгы боюнча алар бир жыйынтык чыгарды да. Ар бир жогору аталып кеткен мамлекеттердин терроризмге жана экстремизмге каршы улуттук атайын даярдалган, иштелип чыккан парламент өкмөттө бекитилген улуттук ушул терроризмге, экстремизмге каршы иштеген система иштебей калды. Бүгүнкү күнгө талап жооп бербейт экен. Ошон үчүн ушундай жардыруулар болуп, ушундай коркунучтар жаралып атат дейт. Мына ошону ошол жыйынтык чыккандан кийин эле Өзбекстандагы мурда эле өзү улуттук системасында Казакстанда Россия иштеп атты эле,
Azar алар тез арада токтотуп туруп, айрым жетишпеген кемчиликтерин жанагы жого Европа өлкөлөрүнүн тажрыйбасынын негизинде азыр өзүнүн улуттук системасын бүгүнкү күнү иштеп чыгып бүтүп келатат да. Албетте бул жабык түрүндө өтүп атат. Биз дагы бүгүн албетте иштеп атабыз. Бирок иштегенде биздики мындайча айтканда үстүртөн иш жасап кетип атабыз да. Дейт ал. Шанхай кызматташтык уюму алкагында аймактык антитеррордук түзүм кеңешинин Кыргызстандагы өкүлү болуп иштеген Марат Иманкулов Кыргызстан үчүн терроризм жана экстремизм коркунучу реалдуу масштабы тууралуу токтолуп, учурда радикалчулар керек болсо мамлекетти тоотпой калган чекке жетип, алар эми күрөшүүдө учурда ириде коопчулуктун эрки маанилүү болуп турганын билдирди. Мектептерге барып жүрөм, техникумдар, училищелерге барып жаштар менен сүйлөштүрөм. Мына мен көрүп атам да, аларда бул жөнүндө түшүнүк да жок экен да. Экстремизм жөнүндө түшүнүк жок, дин жөнүндө да түшүнүк жок. Алар общий деп представление кылат. Алар дин менен экстремизмди бирдей экен деп жүрөт экөө. Айырмасын билбейт экен. Мына ошол себептен жаш балдардын баарын башын алдап тезирээк ушул жумдарга алып кеткенин мен өзүм өз көзүм менен көрүп атам, өз кулагым менен угуп атам мына. Биринчисинен профилактик иштерди жүргүзүш керек. Терроризм экстремизмге түздөн түз карандай күч менен муну идеологияны токтотуп калыш, аны жоюп коюш бул болбогон иш. Адамзат тарыхында болгон эмес. Идеологияны күч менен токтотуп болбойт. Ошондуктан негизги багыт бул профилактик иштер жүрүш керек. Түшүндүрүү иштери. Өзгөчө жаштардын арасында, айылдагы жаш болобу, шаардагы жаш болобу, мектептерде, институттарда, жогорку окуу жайларында жана бардык жаштар иштеген жерлерде түшүндүрүү иштерди жүргүзгөндө биз ошондо чоң жетишикке жетишебиз. Ага жанагы эле мамлекет башында турган чоң программага алыш керек да, мамлекеттин жетекчисинен баштап бүт мамлекеттик органдарга кирип, ага кошулуп коомчулукту тартыш керек. Коомчулукту тартып, коомчулук тарабынан ушул идеологияга мындай түрткү каршылык көрсөтпөсө булар күчөгөндөн күчөйө берет. Коомчулуктан гана коркот булар, мамлекеттик органдардан коркпой калдыбы? Коомчулукту тартыш керек да, анан коомчулукту токтоткула деш керек. Биз силерди кабыл албайбыз дегенде анан ошондо токтойт. Деди Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин отставкадагы генерал майору Марат Иманкулов. Анын пикиринде Кыргызстанда экстремизм жана терроризмге каршы күрөшүү үчүн түзүлгөн атайын механизмдер иштебей жатат. Ал арада дүйнөдө терроризм коркунучу күчөп, абалды жакынкы чыгышта түзүлүп жаткан кырдаал жана Борбор Азия менен Ооганстанда террорчул уюмдардын активдешүүсү шарттап атат. Материалды атайын IWPR үчүн Элеонора Сагындык кызы даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мейрим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.